Салам, достор! Экранга жакыныраак отуруп, ыңгайлуу жайгашыңыз, анткени бул Кара Суу футзал лигасынан дагы бир сонун кыска репортаж. Биз менен болуңуздар, кызык болот. Кеттик. Бийиктен түшпөй, көкүрөп кетсин жылдызым, көкүрөп берсин, көкүрөп берсин, көкүрөп берсин улдузум, көкүрөп берсин, көкүрөп берсин, көкүрөп берсин кыргызым. Жаштар берет жаңы күч, желбиретип жеңиш желегин, ала тоону алып уч, эл жериңе тийсин керегиң. Жүзүбүздөн кут дүйнө бүтүн суктанып. Нусрат командасы буюрса финалда. Билсин терең. Да, негизи, достор, Сураташ командасы буюрса финалга чыкты. Бобур, жеңиш кут болсун! Рахмат. Кандай болду көз карашыңыз? Эми жарым финалдык баскычта лидерге каршы ойноо Сураташ үчүн кыйын болбодубу? Ассалому алейкум, КФЛ уюштуруучулары. Эң биринчи болуп ушу акимге, кала берсе ажекеге, баардыгыңыздарга, силерге дагы ыраазычылык билдирем. Ушундай уюштуруп, оюндарды сонун алып баратасыңар. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Бүгүн биз Ноокат командасы лидер менен ойнадык. Өтө күчтүү команда. Көрүп турасыздар, игроктары сборный команда. Кыргызстандын курамасы. Кыргызстандын эң сборный командалары. Күчтүү, өтө күчтүү. Биз балдарга дагы чоң рахмат. Сураташ командасындагы балдарга, ушуларга жардам берип каршы ойнашка жакшы ойноп берди. Өтө сонун ойноп берди. Бир эки келишпестиктер болуп калды. Лидер командасы өздөрүнүн бир арыздарын айтышты судьяларга, матч буручуларга. Көз карашыңыз кандай бул боюнча? Футболда мындай болуп турат. Болуп турат, э? Ооба, футболдо болуп турат. Улардан ham, бизден ham ошибка болуп турат. Муну азыр битте адамды мындай кылдың деп Бир адамды эч бир күнөөлөп адамга жүрбөс, э? Ооба. Мындай айта албайм. Бизден өткөн болсо кечирим сурайм. Сон. Бизден өткөн болсо. Не деп коет, баягы өзүнүн катачылыгын мойнуна алуу дагы бир чоң эрдик, э? Бауреке, Сураташ командасын куттуктайбыз анда, э? Рахмат. Куттуктайбыз. Буюрса, Рахмат. финалда азыр эми Нусрат жана Кара Суу командалары беттешүү алдында турат. Буюрса, кимиси күчтүү болсо, Күчтүүсү жеңсин. ошол команда менен Сураташ ойносун, э? Күчтүүсү жеңсин. Сураташ командасы былтыркы сезондо чемпион болгон. Бул нерсени да эстетип коюш керек көрөрмандарыбызга. Ийгилик каалайбыз анда. Рахмат. Буюрса, Сураташ Рахмат. финалда. Рахмат. Бир нерсени айткым келет. Бизге спонсорлор бар. Биринчи болуп Демөөрчүлөрүбүзгө? Ош Сити бизге спонсорлук кылды. Ош Сити. Кудай кааласа, уларга ham чоң рахмат айтам. Бизди колдоду ар тараптама. Кийинкисинде, кудай кааласа, формаларыбыз дагы Ош Ситиден болуп чыгып, могу финалга. Сонун, финалга. Жакшы формалар менен чыгып, дагы жакшы оюндар көрсөтөбүз. Сонун. Демөөрчүлөргө чоң рахмат. Ош Сити, Сураташ командасы сиздерге ыраазычылык билдирет. Рахмат, достор. Кара Суу командасы оюндун алдында настрой кандай? Ассалому алейкум, жигиттер! Ден соолук жакшыбы? Салам алейкум, салам алейкум! Бүгүнкү оюнга ийгилик каалайбыз. Балдардын даярдыгы кандай? Балдардын даярдыгы 100%. Жакшы эле, буюрса. Жакшы. Жакшыбызбы? Табыз. Бүткүл эл бүгүн Кара Суу командасын колдоп атат. Бул жердеги 90%. Эл ишеничин актайбыз, кудай кааласа. Ишеничин актайбыз деген ойдобуз. Кара Суу командасынын даярдыгы мыкты. Кара Суу командасын колдогондор сиздер менен. Рахмат. Ийгилик каалайбыз, жигиттер, ийгилик каалайбыз. Сонун. Ассалому алейкум! Ден соолук жакшы? Жакшы. Даярдык кандай болду, настрой кандай? Жакшы, буюрса. Не эмоциялар менен бөлүшүп коелу оюндун алдынан. Эмоция эми оюндун алдында только эле концентрация оюнга. Толкундануу жок, э? Толкундануу жок, өттү ал. Матч тараптан кандай тактикалар коюлду буюрса? Машыктыруучу биздин ошол Алай командасынын машыктыруучусу келди атайын ушул полуфиналдын адептарынан. Анан келип, азыр жаңы эле установка коюлду. Буюрса, ошол Баары жакшы буюрса. буюрса. Сонун, ийгилик каалайбыз анда. Суратка ийгилик. Сонун, достор, 15 мүнөттүк тыныгуу, биз улантып атабыз. Кара Суу жана Нусрат командалары, азырынча эсеп Нусрат командасынын пайдасына 3-0 болуп турат. Элди билели, эл кимди колдойт, э? Сурайбыз. Ассалому алейкум! Кайсы команданы колдоп атабыз? Нусратта. Нусрат жеңип атат да буюрса. Буюрса, жеңип атса. Атайын Өзгөндөн келдик оюн үчүн. Жок, мен Оштон келдим. Оштон, шаардан, Оштон Нусратты колдоп келгендер бар. Сонун. Урматтуу футбол көрөрмандары, ары бери баспаңыздар, сураныч. Алишер деген досум бар бул жерде. Кайсы команданы колдоп атабыз эми? Нусрат командасын колдоп атабыз, себеби состав аябай күчтүү, финал күчтүүрөөк, кызыгыраак болсун деген максат. Атайын Өзгөндөн келдик. Эмес негизи. Шаардан келдик. Шаардан келдик. Күчтүүсү жеңсин да. Алишер Нусратты колдойт. Кара Суу командасын колдогондор барбы, билбейм. Кара Сууну колдоп атабызбы? Утабы, утпайбы эми? Кандай прогноз? Тилекке каршы, айтыш кыйын болуп калды. Бирок Кара Суу командасынын упайы мурунку оюнга салыштырганда азыр, эгерде Нусрат командасы жеңсе, анда пенальти көрөбүз. Кайсы команданы колдоп атабыз? Кара Суу. Кара Суу. Утабызбы? Утабыз. Буюрса, э? Кетпей жок, азыр пенальти көрөбүз. Көрөлү, достор. Бүгүн оюнчулар полуфиналдык баскыч болгон үчүн көрөрмандар абдан көп. Кайсы команданы колдоп атабыз, байкайбыз. Кайсы команданы колдоп атабыз? Биз Нусратта. Нусрат. Атайын Өзгөндөн. Ооба. Өзгөндөн келдик. Ооба. Атайын. Канча өңөр, канча жигит? Төртөө. Төртөө. Төрт жигит Өзгөн шаарынан келген. Мыкты. Шеф, кайсы команданы колдоп атабыз? Нусрат. Нусрат. Атайын Өзгөндөн келдик. Канча жигит? В общем, баарыбыз, э? Нусрат. Нусраттын көрөрмандары барбызбы? Эй! Нусрат командасынын көрөрмандары көп, чынын айтканда. Шеф, ассалому алейкум. Кайсы команданы колдоп атабыз эми? Нейтральный, э? Нейтральный. Күчтүүсү жеңсин. Күчтүүсү жеңсин. Сону. Ушундай эч бир команданы колдобогондор дагы бар. Достор, буюрса, кийинки оюн финалдык баскыч болот. Бүгүн эми азыркы көрөрманыбыз айткандай, күчтүүсү жеңсин. Буюрса, кийинки финалдык баскычта жолугушабыз. Нусрат командасы буюрса финалдык баскычка чыкты. Юлдаш мырза, ассалому алейкум. Көрөрмандар абдан көп. Өзгөн шаарынан атайын колдоп келгендер дагы бар алардын арасында. Алардын ишеничин бүгүн Нусрат командасы актады деп айта алабыз. Анткени абдан бир эмоцияга бай, мыкты оюн болду десек жаңылышпайбыз. Юлдаш мырза, ушул жерден эмоциялар менен бөлүшөлү. Кандай болду оюн? Ассалому алейкум. Жакшы болду оюн. Биринчи оюнда бир аз оомат жетишпеди. Алла Таала экинчи оюнда берди бизге. Алланын изни менен утуп алдык. Биз азыр көрөрмандардын арасында абдан аралап кирип көрдүк. Өзгөндөн келгендер абдан көп. Аларга бир кайрылуу айтып коюңуз, бир ыраазычылык билдирип коюңуз. Алла ыраазы болсун келгениге, мындай колдоп кубат мындай кылганыга, поддержка бергениге баарына рахмат. Буюрса, эми финалда Иншалла. күч кубат берсин сиздерге. Юлдаш мырза. Нусрат командасы буюрса финалда, достор. Достор, Кара Суу командасы тилекке каршы бүгүн Нусрат командасына жеңилүү ызасын тартып калды. Бул үчүн кандай кемчилик кетип калды деп ойлойсуз? Анан көз карашыңыз кандай? Сезон бою Кара Суу командасы кандай оюн көрсөттү? Сиздин көз карашыңыз кандай болду? Сезон боюнча айтсак, сезон боюнча жакшы, балдарга эч кандай претензиябыз жок. Тренерский штаб, балдар баардыгы өз күчүн ушул залда таштады, ушул залда берди, поляда. Балдарга эч кандай претензия жок. Тренерский штабтан катачылыктары дагы кеттиби, кетпедиби, ал жагын эми эл дагы башка Оюнчулар эмелер, мүмкүн өзүнүн оюнчулар көз карашын айтат, көз караштарын айтса болот. Ар ким болушунча өз аракетин кылды, ар ким өз өзүнүн местосунда. Бүгүнкү оюн боюнча көз карашыңыз кандай? Нусрат эми мыкты командалардын бири. Бул сезондогу мыкты аталган командалардын бири десек болот да. Ооба, биз Нусратка жакшы настрой менен келгенбиз. Биринчи оюнда кандай настрой болсо, экинчи оюнда да ошондой настрой болгон. Балдарды биз айтканбыз, биринчи оюнду унуткула, 0-0 бойдон баштагандай, бизде 0-0 бойдон баштагандай Ошондой настрой менен уланталы. Настрой менен улантайлы, мурдагы оюнду унуткула деп настрой койгонбуз. Балдардын настрою жакшы болгон. Ошондой эле балдарга дагы эле ошол свежесть жетишпеди. Балдар эмнегедир бүгүн ачыла албады мындай. Бири бирин түшүнбөй калды деп үстүндө ойлойсуз? Жүгү менен ойногондой ойноп, бири бирин түшүнүп атышты. Просто ар бир индивидуально өз өзүнчө кандайдыр бир жүк менен ойногондой оор ойношту да. Оюн ушундай оор болду баардыгыбызга, не только балдарга. Мисалы үчүн, бизге, тренерский штабка дагы кандайдыр бир чечимдерди өзгөртүш, чечимдерди чыгарыш өтө оор болду. Анан айта кетчү нерсе, ушул биздин Кара Суунун элине, биринчиден Кара Суунун элине, келген мыймандарга, уюштуруучуларга баарына чоң рахмат. Ошондой эле тренерлерибизге, спонсорлорубузга. Бизди көптөгөн спонсорлор колдоду. Эки үч тренерибиз жардам берди. Баардык оюнчуларга, көбүнчөсү бизде ушул жергиликтүү оюнчулар. Биздечи, Кара Сууда именно биз ошол немеге басым жасаганбыз, өзүбүздүн балдарды алып чыгайлы депчи. Биз деле башка жактан баардык балдарды алып келсек болот эле, биз ошо өзүбүздүн балдар өзүбүздүн балдар өссүн, өзүбүздүн балдар ойносун, өзүбүздүн балдар көрсүн ушул жерде деп, Кара Суу элине жакшы оюн тартуулап берсин деп, өзүбүздүн балдардан куралган команда, көбүнчөсү жергиликтүү балдар. Ошол балдарга биринчиден баарына рахмат айтам. Келип мыйман болуп ойноп берген балдарга да чоң рахмат айтам. Баткенден келген, Жалал Абадтан келген, Өзбекстандан чыккан легионерлер бар, баарына рахмат айтам. Буюрса, үчүнчү орунга аракет кылып ойнойбуз. Рахмат чоң, ийгилик каалайбыз анда. Достор, буюрса, жарым финалдык баскычтан кыска репортаж сиздер үчүн тартууланды. Буюрса, финалдык баскыч кандай болот, биздин каналды байкап барыңыздар. Финалдан дагы сиздер үчүн кыска репортаж тартуулайбыз. Каналга катталып, лайк, комментарий жазыңыз. Рахмат.